Бай элди издөө иштеринде суучулук каза болуп, жөнөкөй жарандар тарабынан жүргүзүлгөн издөө токтотулду. Урматтуу мекенештер, бүгүн жүрөгүбүздү ооруткан кайгылуу кабарды уктук. Сууга агып кеткен бай элинибиздин сөөгүн издөө иштердин жүрүшүндө өзгөчө кырдаалдар министрлигинин суучулук каза болду. Маркумдун үй бүлөсүнө, жакындарына, кесиптештерине терең кайгыруу менен көңүл айтам. Эл үчүн кызмат өтүп жатып, өмүрүн берген эр азаматтын элеси жүрөгүбүздө сакталат. Ошондой эле бай эл инибизди издөө иштери дагы деле уланууда. Ушул оор күндөрдө баарыбыз сабыр кылып дуабызды аябасак. Бай элдин жакындарына да күч-кубат тилейбиз. Талас облустун пландалган бардык иш-чаралар белгисиз мөөнөткө жылдырылганын түшүнүү менен кабыл алууга чакырам. Аллахым каза болгон суучулубуздун жайын жанаттан кылсын, үй бүлөсүнө сабыр берсин, бай элинибиздин да тез арада табылышын насип кылсын. Амин. Кыргызстандык UFC мушкери Мыктыбек Оролбай кезектеги беттешине качан чыгары айтылды. Кыргызстандык UFC мушкери Мыктыбек Оролбай кийинки беттешин 15 августта өткөрөт. Анын атааңдашы катары америкалык Джеремайя Уэллс чыгат. Кыргызстандык спортчу бул уюмда буга чейин 5 жолу жеңишке жеткен. Акыркы беттешин ал 15 мартта өткөргөн. Дордойдо токтоп турган бир нече унаа өрттөнүп кетти. Дордой базарынын токтоочу жайларынын биринде өрт чыкты. Анда бир нече унаа өрттөнүп кеткен. Телевизионун келип чыгышы тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлиги азырынча маалымат бере элек. Катуу шамалдан улам аэропортко барчу жолдо тыгын жаралды. Бишкектен Манас аэропортуна бараткан жолдо катуу шамалдан улам чаң көтөрүлүп, жол көрүнбөй калган. Мындан улам жол тыгыны пайда болуп, жүргүнчүлөр рейсине жетишпей калышкан. Булак Сереп ТВ. Жунхай базарында 4 унаа өрттөнүп, дагы 4-өө жарым жартылай күйгөн. Жунхай базарында 4 машина толугу менен өрттөнүп, дагы 4-өө жарым жартылай күйдү. Kia Sportage, Nexia, Hyundai Solaris, Mercedes-Benz толук күйгөн. BMW X5, Kia K5, Hyundai Sonata, дагы бир Hyundai Sonata жалынга жарым жартылай кабылган. Сонун жаңылык, сиз билген жана ишенген Умбем клиникасы эми сизге дагы да болсо жакыныраак болду. Анткени бизде жаңы филиал ачылды. Андыктан келип, өзүңүздүн жана жакындарыңыздын ден соолугуна кам көрүшүңүздү сунуштайбыз. Биздин жогорку даражадагы дарыгерлер төмөндөгү адистиктер боюнча кабыл алат. Стоматология, гинекология, терапия, лор, хирургия, педиатрия, урология, УЗИ жана башка адистиктер. Лабораториялык анализдин 5000ден ашуун түрү алынат. Жогорку даражадагы стерилизациялоо. Биздин дарек ВДНХ метросу, Кондратюка көчөсү 2. Телефон номерибиз 8925 103 22 55. Кабыл алууга алдын ала жазылып келүүңүздөрдү суранабыз. Умбем клиникасы. Сиздин ден соолугуңуз, биздин камкордук. Машина күйүп кетиптир туугандар, абайламаңыздар. 6 машина күйүп кетиптир, Жунхай стоянка. Достор, Кара Балтанын жолунда ДТК болуп тур. 2 саната кагышып кетти. Булар Жалалатка кетип аткан. Тиги ак саната. Жалалаттан келип аткан. Оштан дегеним. Туктап кетти, кагышып кетти. Бирок эч ким өлгөн эмес, жакшы. Гаилер келди. Жакшы разбирать этип атты. Ошо санатанын ээси 2006 жылкы бала экен. Жолдо токтоп кетти. Эненин жүрөгү чыдаш кыйын экен. Сиздерден көптөн көп суранабыз. Апалар, аталар, эжелер жардам берилечи. Ассалому алейкум, урматтуу кыргыз элим. Буга чейин сиздердин жардамыңыздар менен Турциядан 5 жолу операция болуп келдик. Эми 2026 жылы 6-чы операциябызга муктаж болуп турабыз. Сиздерден ошо $10,000 акчабыз жетпей турат. Сиздерден көптөн көп суранам. Баары өзүбүзгө караштуу, мошенниктерден эмеспиз. WhatsApp номерибизге да чалсаңыздар болот. Биздики баары баламдын видеосун да көргөзүп турам сиздерге. Сиздерден көптөн көп суранам. Баланын бир жери ооруса эненин жүрөгү ооруйт дегендей кыйналып кеттик. Азыркы мезгилде ушу тез арада бизге акча керек болуп турат. Баланын көзү жылтыраса эненин жүрөгү чыдаш кыйын экен. Сиздерден көптөн көп суранабыз. Бардык карталар өзүмө караштуу. Эмбанк 2105 13
Жанаргүл Д деп чыгат. Россия өлкөсүнөн котором дегендерге Сбербанк бар, өзүбүзгө караштуу алдаган. Бардыгыңыздардан жардам сурайбыз терең ыраазычылык менен. Урматтуу кыргыз элим, апалар, аталар, эжелер жардам берилечи. Башка балдардай мектепке баргым келип атат. 40 операция болайын деп калды. 1 сомдон 10 сомдон да болсо жардам бериле. Аныч. Водителер абайлагыла. Азыр түнкү саат канча болду? Түнкү саат 12 болуп калды. Азыр ысык көлгө Ошко кете турган Ош Бишкек жолу болсо керек, адашпасам мен билбейм. Бирок могу чоң жолдо өтө опасный авария болду. Бул жерде азыр КамАЗ капшып кетти бири-биринче, могу кирпич ташыган КамАЗ менен пробка ызчу. Бул майлы, просто адам өлөйүн деди да, өлөйүн деди. Аз калды. Мына мээси ачылып калды. Кудайым сактады. Азыр адашпасам 1 саат болду. 1 саат дегенде зорго акырын чыгарып алдык. Азыркы учурда 2 адам водителер жакшы, абал жакшы. Эко тең реанимацияга келишти. Кудайга шүгүр. Просто мен дегеним водителер абайдагыла этият болгула деген. Кандуу жолдо этият болуш керек. Бир лайк басып, ушундай тез айдай турган досуңа жөнөтүп койгула. Бирок чыгарыш, чындап айтам, өтө кыйын болду. МЧС'та МЧС'ке жардам келди, бирок өтө кыйналышты. Могу кыргыз элиме там бериш керек. Могу жердечи адам эч канча адам жок эле. Жарым саат ичинде адашпасам 2000 деген адам келди да. Просто респект кыргыз элимечи. Ушундай.